Дары дармектердин электрондук базасы ишке кирсе, дарыгерлердин дарылоо протоколунан тышкары бейтаптарга кошумча дары жазуусуна жол берилбейт. Ошондой эле бирдиктүү база коррупцияга каршы күрөшүүгө, аткезчиликке, бурмалоого, процесстердин ачык айкындуулугуна, стратегиялык акцияларды башкаруу мүмкүнчүлүгүнө ээ болууга жардам берет. Аталган база сапаттуу, коопсуз дары дармектин жеткиликтүүлүгүн камсыздоо жана фармацевтика рыногун көзөмөлдөөнү жакшыртууга шарт түзөт. Биз алайда болуу, ат башыда болуу, таласта болуу, кайсы дары бар Кыргызстанда, кайсы дары жок экенин да билебиз. Бары жогундагы. Анан кай жакта бар? Ошол эле электрондук база данага киргенде дарынын бирдиктүү баасы болот. Единая ценовая политика. Поэтому электрондук базага киргизилүү бул жана коррупциялык жагдайларды шарттары жок кылганга аябай керектүү. Единая база данных боло турган болсо, практически врачтарга доступ болбойт. Жөнөкөй врачтар дары-дармектерди сатканга кызыктар эмес болот. Себеби деген ал дары-дармек аптека аркылуу ошол эле жана льготный категорияга бериле турган дары-дармек муниципальный аптекалар аркылуу кетилет. Базаны кыргызстандыктардын баары фармацевтика рыногу менен иштеген уюмдар, медицина мекемелери жана башка кызыктар болгондор колдоно алат. Бирок серепчилер бул долбоордун ишке ашуусу оңойго турбайт дешет. Медэксперт Айбар Султангазиевдин айтымында 2016 жылдан бери сунушталып келе жаткан бул идеяга эң чоң тоскоолдук жаратып жаткандар дарыгерлердин өздөрү. Негизи мындай саботаж деп койсо болот. Ички калоосу жок да. Ушундай система менен иштеген. Биринчисинен барды көрүнүп калат да. А биз билебиз мындай коррупциялар ошол жакта көп эле. Дары-дармектердин баарды ошо ооруп аткан кишилерге жетип атабы, жетпейби, аны билбейбиз. Лабораторияга реагенттерди алышат, ал каякка кетип атат, аны да билбейбиз. Ошол себептен мындай ички калоосу ошо жетекчилер, дарыгерлердин жок да. Булар болушунча бут тозмой кылышат. Саламаттыкты сактоо министрлиги Түркия менен кызматташтыкта дары-дармектердин электрондук базасын түзүүнүн биринчи этабы толугу менен аяктаганын билдирди. Ошондой эле түрк тарап калкуучу мобилдик тиркеме сунуштоого даяр. Ал аркылуу жарандар дары-дармектерди штрих-код аркылуу текшерип, ким кайсы өлкө тарабынан жеткирилген, жарактуулук мөөнөтү жана баасы тууралуу маалымат ала алышат. Эгер ал сканерден өтпөсө, анда бул контрабанда экендигинен кабар берет. Мындай учурда сиз кол борборлорго чалып, дары кайдан сатып алынгандыгын айта аласыз. Мурдагы саламаттыкты сактоо министри эң оолу дары-дармек саясатына реформа керек экендигин баса белгилөөдө. Реформалоого бир муктаж да, анткени көп убакыт кетип атат. Дары-дармектер ушу бир айдан бир жарым айга, кээ бир убакта эки айга чейин ошондой сапаты текшерилбей, ошо бажы көзөмөлүндө туруп калган дагы учурлар бар да. Анан бул абдан жанареке сапатын текшерүү өтө керек нерсе. Бирок сапатын текшербей эле мыйзамсыз жанагындай контрабанданы алып келип, ошол эле учурда мына килтеген чоң-чоң ушу дарыканалар, башкасын билбейм, ошо Бишкекте эле ошол унчукпай, коркпой, үркпөй эле ап ачык коюп алып эле контрабанданы сатып атышат. Кыргызстанда сатылып жаткан дарылардын бирдиктүү базасын түзүүнү мындан 5 жыл мурун ошол кездеги саламаттыкты сактоо министри Талантбек Батыралиев Түркиянын мисалында сунуш кылган. Бирок андан бери каражаттын тартыштыгынан улам бул демилге ишке ашпай келет. Таза Гүлемилбекова, Улукбек Сулайманов, New TV.